Бизди күткөн жалпы достор, баарыңар экранга жакыныраак олтургула. Биз «Бөбөк тайм» берүүсүн баштайбыз. Сенин атың ким? Арчан. Канчага чыктың? Сен каяктан келдиң? Оштон. Оштон. Үйдө урушту ким баштайт, айтчы? Акам да. Акаңбы? Кантип баштайт? Күшөк да. Уруштубу мен апам. Арзат. Арызат? Ким ал Арызат? Менин укам. Кантип баштайт урушту? Эмне кылып урушат? Чимчик. Садикке барасыңбы? Эмнеси жагат садиктин? Эмне кыласыңар садикте? Садикте ойнойбуз, уктайбыз, тамак жейбиз. Ал жакта сабак өтөбүз, уктайбыз, анан кийин тамак жейбиз. Кийимдерин ким алып берди сага? Аны дагы апам. Каяктан алып берди? Оштон. Оштун каеринде бар экен, мага айтасыңбы адресини? Адресин билбейм да. Апам. Каяктан алып берди? Оштон. Атам, апам. Каяктан алып берди? Сонун экен го. Базардан. Инстаграмга эмне кылышат, билесиңби, инстаграмда? Инстаграмгабы? Инстаграмга тартылышат. Ал жакта тиктокко тартылыш үчүн ал жакта неме кылса болот. Тиктокко тартылганда баягындай бир трендтерди билесе болот. Анан кийин тамакты кантип жашаган, ошолорду көргөзсө болот. Ал кандай болот? Эмне кылат инстаграмда? Энеси, апам көргөндө көрөм да. Үйдө кимдин телефонун көп чукулайсың? Энемин. Энеңдин. Эмне көрөсүң телефондо сен? Мультик же билем. Директор деген ал болсо садиктердин же мектептердин кароолчусу болот. Уйкудан туруп эле эмне иш кыласың? Анда бетимди жууйм, анан кийин тешимди жууйм, потом кийимдеримди кием и чай ичем. Үйдө сени ким көп урушат? Ал апам. Ал үйдү жыйнай койсом, если оюнчуктарым чайчык болуп, кийимдерим ар жакта жатса, ошолорду жыйна деп. Апасынын айтканын ким кылбайт үйдө? Болсо апам болсо мени урушат да. Эмне деп урушат апаң сени? Болсо жүнүнө тийгенде да. Кандай дие жүнүнө тиек апамдын. Сен бош убактыңда эмне кыласың? Ойнойм. Жолдон 100 сом таап алсаң, эмне кыласың? Аны мен эртең жейм. Сени кантип эркелетишет үйдө? Если алар ал жактабы эркелетишкенде, эркелетип аткан жеринде мен угуп жүргүн, ошентип, если укпасам, тарбиялуу болбой каласың деген. Сен чоң кыз болсоң, ким болосуң? Врач. Сен бош убактыңда эмне кыласың? Ойнойм. Жыяна или болсо Бекимешек, тиги болсо Азиз, акамдардын Азиз достору ойнойбуз. Зеленаны кантип ойнойсуңар? Начи камашык. Уйкудан турганда эмне кыласың сен? Тамак жейм. Тамак жейм. Ыр билесиңби? Билбейсиңби? Билем. Мамочка родная, я тебя люблю. Үстүңдө көйнөң сонун экен го, ким алып берди? Апам. Каяктан алып берди? Оштон. Бош убактыңда эмне кыласың үйдө? Кийем. Жалкоолук деген эмне деген, билесиңби? Эмне деген жалкоолук? Жалкоолук деген ал жаман адамдар болот. Сендей акылдуу кыз болуш үчүн эмне кылыш керек? Ал үчүн апасын угуш керек, анан кийин неме дагы кылыш керек да. Апасын уккандан кийин үйдү жыйнаш керек. Анан кийин если апасы тынч отур десе, тынч отуруш керек. Уйкудан турганда эмне иш кыласың? Садик көрөм да. Чачыңды ким жасап берди? Апам. Үйдө сени ким урушат? Апам дагы. Апаң эмне деп урушат, апаң? Чимчик урат. Сен кимге окшошсуң үйдө? Үйдө Жооманга. Ким ал Жооман? Укам да. Экөөң окшошсуңарбы? Көзүм окшош да. Кичинемди ажемди болсо окшош эле да көздөрүм. Акыркы жолу качан ыйладың сен? Апам ушканда да. Сен кимге окшошсуң? Апама. Этиң. Кайчы менен эмне кылса болот, билесиңби? Эмне кылса болот? Кырса болот. Чоң кыз болсоң, ким болосуң? Доктор. Окуусу. Окуусу чын мен болсо тааныйм да, маймунга окшош түшкөм да. Тамак таса же болсо деп апам түшүргөн э, таня болсо ондо тамак бышырып аткан э, эшикте да. Мына күз келди, жамгырларды алып келди. Тып тып тыптыры жамгырларды алып келди. Тып тып тыптыры жамгырларды алып келди. Саргайды бүт бак дарак, жерге түштү жалбырак. Шу шу шушуру жерге түштү жалбырак. Шу шу шушуру жерге түштү жалбырак. Микроб дегенчи? Микроб деген ал жаман, если ал колго тийип кетсе, колго жукса, аны биз если ваннага жууп атканда кирсек, микробдор коркот дагы, сразу эле алар бир жерге бирдеке болушат дагы, анан кийин жууганда алар кетишет. Же футбол, же оюнчук, же кум. Кумду кантип ойнойсуң, кумда? Тамак кылып. Канатың барбы сенин? Уча аласыңбы? Каяка уча аласың? Асманга. Ракета менен. Асманга учтуңбу сен? Качан учасың? Эми. Эмиби? Сага кайсы түс жагат? Жаз. Жаз жагабы? Неси жагат жаздын? Кары. Кары? Жазда кар болобу? Кышта күн ысык болот, а? Апам менен магазинге барып, жааганда жаат да. Жатабыз дагы, түшөбүз, чана алып чыгып эшикке. Апам идиштерди алып кирип кой дегенде алып кирип коем, бирок үйдө ашыйбыз, ошентебиз да. Дантип ашыгабыз да. Махаббатты билем да. Айта бер ошону. Махаббат жок, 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 жаным, сын бала беремин. Ошону билем да. Сен чоңойгондо ким болосуң, чоң кыз болгондо? Апа. Билбейм. Кандай болот жылан? Бутта жок да жыландар. Болсо чөптө болсо жугандан көкекебиз да, ошондо болсочу биз болсо үйгө кие алгабыз да, бекинип алгабыз э, ошондо болсо жылан кетип калган э. Биздин сүйүктүү достор, бизге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман болгула. Эгерде сиздер дагы өзүңүздүн балдарыңызды ушул жерден көргүңүз келсе, биздин социалдык баракчаларга жазсаңыз болот. Биз баарыңарды күтөбүз.